Ассалому алейкум, Алам Кабар каналынын катталуучулары, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Сиздер менен бүгүн 23 январь 2020 жыл Жалал Абад унаа базарындабыз. Биз менен чогуу болуп турсаңыздар, сиздерге бүгүнкү базар баалары кандай болуп жатат, чогуу көрөбүз. Каналда жаңы болуп жаткандар каналга катталыңыздар, лайк бассаңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Сиздерге азыр четинен бул жерден мына, достор, Нексия экинчи кузов экен, «Продаю или меняю» деп койгон. 2010 жылкы, 1,5 объем. Номер телефону 553 51 51 81 номерлерине чалып байланышса болот экен. Деу Нексия унаасы, достор. Арткы абалдарынан эгер башка унаалар болсо дагы, алмашуу жолдору бар экен, андыктан чалып байланышып, сүйлөшүп көрөсүздөр. Ички абалдары жакшы, таза көрүнүп турат. Баасын айта турган болсок, 160 000 деп турат. Ошонун эле жанында дагы бир Део Нексия экинчи кузов, 2011 жылкы экен. Бул унаанын дагы айтылыш баасы 160 000 болуп атат. Номер телефондору 553 39 59 09, 2011 жылкы экен. Азыр көрүүчүлөр дагы көрүп жатышат. Бул жерде унаанын ичи жакшы, таза экен, чехолдор салынган экен. Арткы абалдарынан дагы жакшы, таза көрүнөт, достор. Део Нексия биринчи кузов, 2008 жылкы экен, 1,6 объем. Номер телефондор 706 013 626. Сатуучусу азыр ичинде отурат, сүйлөшүп көрөбүз, канча деп айтып жатат. Ассалому алейкум, канча деп атасыз? 120, 120 000 баасы болуп жатат экен. Азыр кыймылдаткычтарын дагы ачып көрүп атышат. Бонус мотор экен. Бонус мотор. Мына ушундай бонус мотор деп айтып жатышат. Машина өтө идеалдуу экен. Део Нексия биринчи кузов дагы көрөбүз. Бул жерде турат, 2004 жылкы. Азыр газ, бензин бар экен. Сатуучудан сурап көрөбүз, канча деп жатат. Ассалам алейкум, канча деп атасыз? 130. 130. Айтылыш баалар 130 000 деп айтып жатат. Азыр арт жагынан бир аз көрөлү, анан сиздерге номер телефондорун дагы көрсөткөнгө аракет кылабыз. Газ, бензин, газ дагы коюлган экен, Россия өлкөсүнөн келген. Номер телефондор 550 70 55 58, ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен. Ушул эле унаанын жанында дагы Део Нексия биринчи кузов, бул да газ, бензин экен, 2007 жылкы. Ассалам алейкум, кимден экен? Жакканбы? Канчада атасыз? 100. Айтылыш баасы 100 болуп атат экен. Номер телефондор 222 46 81 76. Россия өлкөсүнөн келген. Бул дагы келгенине канча болуптур? 2 ай болуп калды, 2 ай болуптур. 100 000 кеми бар деп айтылыш баалары болуп турат, достор. Део Нексия биринчи кузов, 2004 жылкы экен. 555 60 85 08 номерлери менен. Сатуучу азыр ичинде отурат, сүйлөшүп көрөбүз, баасы канча деп жатат экен. Ассалам алейкум, канча деп атасыз? 140. Баа болду, боло элекпи? Канча болуп атат? Канчага берип эдиңиз? 110 000ге берип эдиңиз э? Жакшы. Мына, достор, 110 000ге берип. Мына ушундай Нексия биринчи кузовдогу унаасы. Өзүңүздөр көрүп, байкап, эгер жаккан болсо, чалып, байланышып, сурап көрөсүздөр. Четтен Жигули унааларын көрө турган болсок, ВАЗ 2106, 2005 жылкы экен. Номер телефондор: 553 50 51 51, 777 46 51 51. Ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен. Унаанын сырткы абалдары жакшы. Баасын 120 миң кеми бар деп айтылыш баасы болуп турат. Ички абалдарынан да бир аз көрөлү. Ушундай жакшы, таза унаалардан экен. Арткы абалдары. Ушул эле Жигули унаасынын жанында турган ВАЗ 2115 унаасы дагы бар экен, достор. Буну дагы көрсөтө кетейин. 1,5 объем, 2002 жылкы, баасын 95 миң деп айтылыш баасы болуп турат. 551 16 19 10 71, ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен. Жакшы, сырттарын бир аз карап жасаган экен. Андыктан өзүңүздөр дагы жакшылап көрөсүздөр. Эгер сиздерге жаккан болсо, төмөндөгү номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Мына ушундай унаалар, достор. Андан кийинки Жигулилерден дагы көрө турган болсок, сатуучулар ичинде отурат, азыр сүйлөшүп көрөлү. Ассаламу алейкум, канча деп атасыз? 07, 2107 экен, достор. Кыймылдаткычтары ачык турат, мындай көрсөтүп. 97 жылкы экен, номер телефондор 2107 ВАЗ. Мына ушундай унаа экен, достор, ВАЗ 2107 унаасы. Баасын 50 миң кеми бар деп турат. 40 миңге бербептир, 40 миңден өйдөрөөк болсо берем деп сатуучу айтып жатат. Андыктан номерлерге чалып байланышып көрүңүздөр. Унаа орто эле көрүнөт. ВАЗ 2107 унаасын дагы көрөбүз, достор. 2010 жылкы экен, 708 06 95 54 номерлери бар экен. Унаа таза көрүнүп турат. Азыр сатуучу жанында экен, баасын дагы сурап көрөбүз. Сырткы абалдары жакшы эле көрүнүп турат. Сатуучу 150 миң кеми бар деп айтып турат. Айтылыш баасы. Баа болду, болбоду? Канча болуп атат? Канча бербедиңиз? 100гө бербедиңиз, э? Мына, достор, 100 миңге бербептир. Эгер сиздерге жаккан болсо, төмөндөгү номерлерге чалып байланышсаңыздар болот агабыз менен. ВАЗ 2104 унаасын дагы көрөбүз, достор. 2008 жылкы экен, инжектор. Номер телефондор. Канча деп атасыңар? 100 100 деп атасыз. Баа болду, болду элекпи? Болду, 70. 70ке бербедиңиз. Мына ушундай, достор, 70 миңге бербедим деп сатуучу айтып жатат. Унаанын абалын көрөлү. Номер транзиттик номерде экен, Россия өлкөсүнөн келген. 42 кайсы регион болуп калат? Билбейсиз, э? 42 регионду билбейт экен. Негизи унаа тазадай көрүнүп турат. Иштеткенге аябай жакшы унаа. Койсо болот да, эми ада бар да. Достор, бул унаанын өзгөчө жерлерин айтып кое турган болсок, ушундай бир мүмкүнчүлүгү чектелген аксакал киши айдаган деп айтып жатат. Пробеги 3,5 миң километр жүргөн экен. Болгону. Мына ушундай аябай ишке чыдамдуу, жакшы унаалардын бири. Андыктан сиздерге жаккан болсо, төмөндөгү номерлерге чалып байланышып көрүңүздөр. Дагы Жигули унааларынан көрөбүз, достор. 2107. 2003 жылкы, 65 000 баасы жазылган. 776 75 01 06 номерлерине чалып байланышсаңыздар болот экен. Сырткы абалдарынан бир аз көрөбүз. Мына ушундай унаалар, достор, Жигули унаасы. Анын жанында эле дагы Жигули унаасы турат, бирок номери жазылган, баасы жазылбаптыр, сатуучусу жанында жок экен. Кийинки унаалардан көрө турган болсок, сизден эмеспи мына? Бул да сатуучусу жок экен. Башка унаалардан көрсөтөлү. Мына жерде мына унаанын баасын жазып коюптур, ушул унааны көрөлү. ВАЗ 2107, 2010 жылы чыгарылган, 115 000 баасы жазылыптыр. Номер телефондор. Унааны сырткы абалдарынан бир аз көрсөтөйүн. Эгер сиздерге жаккан болсо, чалып байланышасыздар. ВАЗ 2107 унаасын азыр көргөндөр жакшы болуп атат. Ассалам алейкум. Баасы жазылыптыр, 100 000 кеми бар деп турат. Баа болду, боло элекпи? Болду. Канчага болуп атат? Канча бербей атасыз? 70ке бермей. 70ке бербей атасыз. 70 000ге бербей атат экен. 2007 жылкы, 100 000 деп айтылыш баасы болуп турат. Номер телефондор. Жакшылап сыртынан көрөбүз. Эгер унаа жаккан болсо, сатуучунун номерине чалып байланышып, өзүңүздөр дагы толук маалымат алып көрсөңүздөр болот. Ички абалдарынан да бир аз көрүп коелу. Мына ушундай ички абалдары деле таза эле, жакшы эле көрүнөт, достор. ВАЗ 2107 унаасын көрөбүз, достор. Жакшы жасалган унаа экен. 2011 жылкы. Номер телефондор 771 76 60 64. Ушул номерлерге чалып байланышса болот экен. Сырткы абалдары аябай жакшы. Ушундай жакшы жасалган унаа экен. Эти бар, мен эле. Баасын 160 000 деп айтылыш баасы болуп атат, достор. Жок, тамаша, тамаша. Мына ушундай жакшы дискалар дагы коюлган экен. Ички абалдарынан да бир аз көрөлү. Таза, аябай жакшы айдалган, 44 000 пробеги бар экен, достор.